Саламатсыздарбы, дагы бир жолу түз эфирде маек көрсөтүүсү 1 декабрдан тарта Кыргызстанда жаңы кодекстер күчүнө кирген, тактап айтканда тергөө менен бүтүн боюнча норма жокко чыгарылган болчу. Сөз албетте жазык жана жазык процесстик кодекстер, ошондой эле жоруктар жөнүндө кодекс жөнүндө болуп жатат. Бул жолу биз маек программасында пробация тууралуу сүйлөшөбүз. Пробация деген эмне? Жана анын мааниси кандай? Пробация жөнүндөгү мыйзам кандай иштеп жатат? Керектүү маалыматтар сизге пайдасы тиет деп ишенели. Студияда юстиция министрлигине караштуу пробация департаментинин директорунун орун басары Данияр Молдокул уулу. Данияр Молдокулович, дагы бир жолу саламатсызбы, студияга кош келиңиз. Адегенде эле жалпы көрөрманга кененирээк түшүнүк болсун. Пробация деген бул өзү эмне? Пробация деген бул мүмкүнчүлүк берүү деп мындай чет тилден которсо болот. Ал эми пробация институтунун негизги милдеттери бул эркинен ажыратуу менен байланышпаган альтернативдүү жазаларды аткаруу. Азыркы учурда баарыбыз билебиз, ушул Кыргыз Республикасында 2 жылдан ашуун убакыт болду пробация институту иштеп жатканына. Ошол иштеп баштагандан баштап биз негизги 3 тармакта иш алып баратабыз. Бул кардарларды эсепке алуу жана мониторинг. Экинчи багыт бул кардарларга социалдык жактан көмөк көрсөтүү, коштоо. Ал эми үчүнчү негизги багыт бул кардарларга психологдук жардам көрсөтүү болот да. Мындайча айтканда алардын толук түрдүү көмөк алуудан тышкары түзөлүүсү, социалдашуусу, коомго кайтарып аралашып кетүүсүнө сиздер түздөн-түз көмөк көрсөтөсүздөр. Пробация боюнча да кеңеш бар. Бул кеңеш кандай иштейт? Алардын пайдасы кандай? Пробация боюнча Кыргыз Республикасы мыйзамынын 32-чи беренесине ылайык ар бир райондо айтып кетсем, пробация түзүмү боюнча айтып кетсем, пробация департаменти борбордук аппараттан турат. 3 аймак аралык башкармалык жана 53 райондук органдардан турат да, бөлүмдөрдөн турат. Ар бир ошол 53 пробация бөлүмдөрүндө райондук деңгээлде пробация боюнча кеңештер түзүлгөн. Ал кеңештердин төрагалык катары ошол жергиликтүү мамлекеттик администрациянын башчысынын социалдык маселелер боюнча орун басары төрагалык кылат. Жана мүчөлөр болуп ошол жергиликтүү деңгээлде пробацияны түзгөн жана пробация системасына көмөктөшкөн мамлекеттик органдардын өкүлдөрү катышат. Ал жок дегенде бул пробациялык кеңеш кварталына бирден кем эмес өткөрүлүш керек. Ал жерде секретариаттын ролун биздин райондук орган пробация аткарат да. Ал жерде ар кандай маселелер коюлат. Бул ошол эле биздин кардарларга паспорт документтештирүү боюнча, аларга социалдык жактан көмөк көрсөтүү боюнча, жаш жетекчилер боюнча, биздин юнандык пробация клиенттери бар, алар боюнча дагы кайран окууга киргизүү, аларга турак жай боюнча маселелерди дагы көтөрүп ошол жерден жардам көрсөтүлөт. Балким баягы укуктук сабаттуулуктун аздыгынан болушу мүмкүн, балким кайсыл бир учурда өзүн таппай калган учурдабы, пробациянын кардарыбы же кардар эмеспи деп жаран өзүн дагы мындай таппай калган учур болот да. Сиз адис катары ушул пробация департаментинин мүдүрүнүн орун басары катары маалымат бериңизчи, кандай адамдар кандай учурда пробацияга кардар болуп мындай толук комплекстүү баягы жардамдарды, чараларды сиздерден ала алат? Кардар деп биз мыйзамда белгиленген. Кардар деп айтылышынын себеби баягы соттолгон адамдар да, аларды стигмадан арылтуу үчүн биз мыйзам аны ал жерде уже аныктап койгон кардар катары. Бул жерде сөз менен дагы мындай бир жубатуу, жеңилирээк түшүнүк киргизүү болуп атат да. Эгер биз соттолгон адам эмес, кардар деген. Кардар деп аталганбыз да ошол себептен да. Эми пробация органынын кардары болуп кимдер эсептелет? Бул эле жана айтып өткөн коомдук иштерге соттолгон адамдар, пробациялык көзөмөлгө соттолгон адамдар сот чечими менен, ошондой эле жанагы белгилүү бир мамлекеттик органда кызмат өтөө же болбосо белгилүү ишмердик менен иштөөгө бөгөт коюлган адамдар,
ушка сыяктуу адамдар бизде эсепте турат да. Жогоруда сиз баса белгиледиңиз, жергиликтүү мамлекеттик администрациялардын алдындагы пробация кеңеши бар жана аны ошол администрация башчыларынын социалдык маселелер боюнча орун басары мындай бир кеңештин төрагалык милдетин аткарат деп. Бүгүнкү күндө бүтүндөй республиканын бардык аймактарында бул кеңеш иштеп жатабы? Азыркы учурда ар бир райондо пробация боюнча кеңеш түзүлгөн. Эми баягы биздин институт жаңы болгондуктан коомчулук эмес, даже мамлекеттик кызматкерлердин түшүнүгү болгондуктан биз ушул жылы 2 жылдык практиканы эске алып ар бир райондордо ошол кеңештерге окутуу жүргүздүк. Алардын мындан ары кандай иштөөсүн иш алып баруусуна мындай жеңилдик болуш үчүн колдонмо иштеп чыгып, ар бирине бирден колдонмо тапшырып бергенбиз. Ошол боюнча азыр буюрса азыркы быйылкы жылдын 4-чү кварталынын кеңештери өтүп жатат. Бул кеңеште акыркы кеңештерде эмки 22 жылдын пландары түзүлүп бекитилип жатат да. Буюрса азыр иштер жакшы болуп жатат пробация боюнча кеңештерде. Данияр Молдокулович, ушул жылдын 1 декабрынан тарта жаңы кодекстер ишке ашырыла баштады. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров баса белгилегендей, буга чейинки айрым кодекстер элдин кызыкчылыгына карама каршы келгендиктен, ал өз сөзүндө да баса белгиледи, прокурорлор, тергөөчүлөр жана айрым учурда бийлик органдары үчүн ыңгайлуу болуп жазылып калгандыгынча. Ошондуктан кодекстердин адилетсиздигин сезип, айрымдарын баягы өзгөртүп, жокко чыгарууга дагы муктаждык жаралды да. Ушул 1 декабрдан тарта Кыргызстанда жаңы кодекстер күчүнө киргенине пробациянын кандай байланышы бар? Бул жерде кандайдыр бир өзгөрүү болдубу сиздер тарапта? Айта кетсек, пробация мыйзам боюнча пробациянын 4 түрү бар да. Бул сотко пробация жөнүндөгү мыйзамда, э? Биринчиси бул сотко чейинки пробация, экинчиси аткаруу пробация, үчүнчүсү пенитенциардык, ал эми 4-чүсү пенитенциардан кийинки пробация. Биринчи пробацияга токтоп кетсек, сотко чейинки. Мурдагы эски жазык кодекс боюнча пробация органына кардар болуп, анча оор эмес кылмыштар жасагандар. Кылмыш кылган адам эркинен ажыратуу 5 жылга чейин көрсөтүлгөн кылмышкерлер келишпескечи. Эми азыркы күчүнө кирген жазык кодекси боюнча бизге оор кылмыш кылган адамдар жазасы 10 жылга чейин эркинен ажыратуу каралган адамдар уже келе баштайт бизгечи, кардар болупчу. Өзгөчөлүгү ошол. Ошондой эле жо эме аткаруу пробациясы. Ошондой эле бул жаңы кирген мыйзамдар боюнча жанагы мыйзам бузуулар боюнча кодекс правонарушениякты коет. Ошол боюнча бул мен ойлойм, бул Орто Азияда биринчи мындай жаңылык болуш керек. Ошол жерде жанагы коомдук жумуштар бизге дагы аткарууга берилип атат. Ошол эле жанагы адамдар, айдоочулар мас болуп жүрсө, аларга коомдук жумуш жазаланса, биз аткарууга ошол жана көзөмөлдөйсүз. Көзөмөлдөгө бизге түшүп атат да. Сиз мыйзамдагы 4 негизги пункт атап кетпедиңизби? Дагы экөөсү мен азыр айтсаңыз, дагы экөөсүнө токтоло кетсек, бул сотко чейинки болду, аткаруу пробациясы, пенитенциардык, анан пенсиядан кийинки пробация. Булар дагы ошол сиз жогоруда атап кеткендерге тиешелүү. Ооба. Урматтуу телекөрүүчү, мен эсиңизге салайын, пробация боюнча биз кеп куруп жатабыз. Анын мааниси канчалык? Бул Кыргыз Республикасында атайын пробация жөнүндө дагы мыйзам бар, ал кандай иштеп жатат? Ошондуктан бул маалымат сизге абдан маанилүү. Сиз атайын керектүү баягы нускамаларды ар бир администрацияга тапшырганбыз. Бул баягы жаңы ишке киргендиктен эми 2 жылдагы бул жаңы мөөнөт. Мына сиздердин департаменттин өзү 19-чу жылдын 1 сентябрынан тарта негизделип иштеп баштады. Бүгүнкү күндө департамент өзү жалпысынан кандай иш алып барып атат? Балким сиздерде кандайдыр бир дагы мындай бир өзгөртүүлөр болсо деген. Ошол 1 сентябрдан баштап Юстиция министринин астында департамент түзүлгөндөн баштап эле биз ошол өзүбүздүн ишмердүүлүгүбүздү санарып тектирүү боюнча да иш алып баратабыз. Азыркы учурда пробация автоматташтырылган маалымат тутумун түздүк. Ар бир 53 биздин аймактык органдардын баары тең буга
киргизилген. Азыр учурда ошол биздин пробация тутумубузда, автоматтык тутумубузда санариптин түрдө иш алып жатабыз. Күндүгө түшкөн маалымат бизге санарип түрдө жүргүзүлүп жатат. Ар бир пробациянын түрү боюнча биз канча кардар келип түштү. Ошол эле чаткал болсун, ошол эле алай болсун. Биз бул жерден өзүбүздүн ситуационный центр бар, ошол жерден баарын маалымат алып, ошол жерден биз электрондук базага бирдиктүү кирип турат. Кирип турат. Ошол жерден биз өз көзөмөлдөп координация алып турабыз да. Пробациянын кардарлары эми сиздер болушунча баягы оңолуусуна, түзөлүүсүнө шарт түзүп жаткандан кийин аларды кылмышкер деп атоо дагы мүмкүн эмес. Ошондо кадимкидей эле кардар болуп калат, бирок мыйзам бузуучу да. Мыйзам бузуучу соттолгон адам, соттолгон адам. Аларга сот тарабынан коюлган чектөөлөр бар, талаптар бар, ошону аткарыш керек. Сизге рахмат, студияга келип маек уруп бергениңизге. Урматтуу телекөрүүчү, мен эсиңизге сала кетейин, юстиция министрлигине караштуу пробация департаментинин директорунун орун басары Данияр Молдокулов уулу менен биз пробация жана анын маанилүүлүгү тууралуу сүйлөштүк. Берүүнү Расул Багышбаев алып бардым. Саламатта калыңыз.